Ассалому алейкум, Манас районунун тургундары, кандайсыздар? Манас районундагы Хит Букет дүкөнүнө келиңиздер, туугандар. Бул Манас районундагы Семетейге жайгашкан. Семетей айылында бул Элдик банк, жаңы банк, анан Байлык Финанс банк бар жолдун боюнда. Бул Ажыбек датка көчөсү, туугандар. Ичине кирип көрсөтүп берейик сиздерге. Бул жерде негизи баннер жок экен. Анан гүлдүн да бир түрлөрү келип тур, туугандар. Мына кирсең эле, тим эле джунглиде жүргөндөйсүң да. Сонун гүлдүн түрлөрү келиптир. Ушунун баарын көрсөтүп чыгайын сиздерге азыр. Анан жубайыңыздарга, карындаштарыңыздарга, апаларыңыздарга алып бериңиздер белек кылып. Анан үйлөргө да кое турган сонун гүлдөр келиптир, туугандар. Өтө гүлдүн түрлөрү көп, выбор көп да бул жерде. Мына өтө көп экен. Анан эми ар биринин баасын айтып отурбайбыз. Телефон номерин экранга калтырып коем, ошого байланышып, могу гүлдүн баасы канча деп өзүңүздөр дагы сурап билсеңиздер болот. Болбосо өзүңүздөр келип көрүп кетиңиздер. Анан андан тышкары да белек кылам десеңиздер, мишкалар көп экен. Мына кичинекей кыздар, балдарга. Андан тышкары көп нерселер бар экен дагы. Мыналар эмнелер, кандай, жакшыбы? Гүлдүн витаминдери. А, витаминдерине чейин бар экен, буюрса. Жакшы. Булар эмне дагы, белек немегеби? Туулган күндөргө, роддомго ушундай. А, роддомго төрөп чыккандарга. Ушундай эмелер, шариктер түрлөрү бар. Мягкий мышкалар туулган күндөргө. Бүт эми мындай күндөргө эле боло берет, э? Ооба. Жакшы экен анда. Өзүңүздө эме гүл алсаңыздар, биз консультация беребиз. Кантип уход кылыш керек гүлдөрдү, туура кантип багыш керек. Өзүбүз полный консультация беребиз. Келиңиздер, баарыңыздар күтөбүз Хит Букеттен. Ооба, анткени эмне бир гүлдөрдүн да, тал сыяктуу гүлдөр да келип туруп, ушунун кандай карашты, баарын үйрөтүп берет экенсиңер да, буюрса. Мына сонун азыр эле гүлдөр келди, азыр тренд болуп аткан. Гүлдөрдүн баары бажырап ачып, сонун болуп туруп, караңыздарчы. Мамаңыздарга берип берсеңиздер, сонун подарок болуп бермекчи. Негизи букеттерге караганда ушундай комнатка жакшы да негизи. Көпкө турат, гүл түшпөйт, 2-3 ай гүлдөп турат. Кооз, карасаңыздар. Анан мындай будан чаканыраактары бар, э, мындай көтөрүп белек кылам десе. Азыр эле гүлдөрүн чыгарган. Букеттейлер, э? А, букеттер жасайбыз, а. Жакшы экен анда. Келиңиздер, мына буюрса гүлдөрдүн түрлөрү көбөйүп калыптыр бул жерде. Дагы буюрса көбөйөт келечекте. Ичине батпай калышы мүмкүн. Ушул жака келип гүл алып кетиңиздер. Анан сиздерди ушу тейлейт бул жакта келиндер, кыздар тейлеп берет сиздерди. Жакшы.